эки жака кайрылбагыла, эч жака барбагыла, президентке кайрылбагыла, сот кысым жасаган сыяктуу сезилди да. Камераны өзөртүп Жок, ал мыйзамсыз талап. Жок, эми кеңеш кирип чыкканга чейин. Кире бериңиз, бирок кантип мыйзамсыз талап койбоңуз. Болсо мыйзамдан көрсөтүп бериңиз, биз унчукпай калып коебуз. Жок, бул эмне кылып талашып атат, эмне кылып киришип атат? Тур, сүйлө, отур деген бул соттук процесс эмес. Биз сизге кайрылуу менен келип атабыз. Эгерде соттук заседание болуп атса, анда өзүнүн ишин аткарып атат. анын иши мындай жарандардын кайрылуусун карап атканда, тур, отур дегенге укугу жок. Отур сүйлөңүз. Талай мырза. Сөздү тандап сүйлөңүз. Мен аркам таза эмес экендигин далилдей албасаңыз, сиз да жооп берип калышыңыз мүмкүн. Мен таза эмес дедимби? Айтып атпайсызбы? Таза эмес болсом, эмнеге мондай болуп Таза атасың деп? болсо деп атам. Аркаңыз таза. Мен таза эмес экенин каяктан билесиз? Мен таза эмес деген жокмун. Сиз айтып атпайсыз, таза болсо эмнеге мындай кылып атасың деп? Ооба, сиз айтып атасыз. Мен таза, мен жооп берем. Мен айткан сөзүмө жооп берем. Эч маселе жок. Мен чакырган жокмун дагы. Мен просто мына Булар калп айтып атабы? Угуп туруңуз. Калп айтып атабы? Угуп туруңуз. Мен айтып атам эске. Өмүрбек Рыскулович, эмоцияга алдырбай эле жооп бериңиз. Булар калп айтып атабы? Калп айтып атат. Калп айтып атасыңар. Мен угуп туруңуз. Могу Эсеналиева эжеке кабинетиме киргиздим. Могу түшүндүрүп ответти биз Көрдүңүзбү, Өмүрбек Рыскулович, буга чейин эле жок деп аткансыздар. Эми чакырдым деп калдыңар. Эмне үчүн ссылкасын берген жоксуңар? Мына бул жерден көрүп алгыла деп. Ссылка чим сураган эмес. Эгерде эме болгондо мен сизге башында эле берип коймокмун. Биздин IT специалист бүгүнкү күнгө чейин жок. Биринчи отурумдун видео записин берип койсоңуз болот болчу да. Өздөрү деле катышып атпайбы? Өздөрү катышты, бардык процесске баштан аягына чейин катышып атасыздар, туурабы? Анан буларды чакырып алып, тияка кайрылба, бияка кайрылба деп кажети жок болчу. Мен туура чечим, мыйзамдуу чечим чыгарып бердим. Дагы билели да, андаш мен андай кайрылдагы, кайрылбада деген мен айттым. Ишти саясатташтырбаңыздар дедим. Саясатташтырбагыла, саясатка аябай аралашып кеттиңер. Силер мындай жөнөкөй тарбиячысыңар. Мен өкүм чыгарып берем. Жок, эч жака барбагыла, президентке кайрылбай тургула, аппаратка кайрылбай тургула. Биздин көрүүчүлөргө өзүңөрдү тааныштырып, эмне маалымат, кандай жагдайларда айталы деп атканыңыздарды бир сыйра айтып кетсеңиздер. Саламатсызбы? Мен Кылычбек кызы Толкун, Барчыныя бала бакчасынын тарбиячысы болом. Мен Эсеналиева Лилия, Барчыныя бала бакчасында тарбиячы болуп эмгектенем. Мен Сабырова Нуриза Рахатбековна, Барчыныя бала бакчасында тарбиячы болуп эмгектенем. Биз сизге байланышып бул учурду бир айтып коелу деген нерселерибиз. Сот процесси бүткөн. Соттун башында ошо биз өтүнүч кат киргиздик элек сотко видео съемка тартканга. Бул нерсе ачык болсун, бир коомчулукка эме кылып, өзүбүз консультация алып туруш үчүн дагы биз ошол нерсени сураганбыз, бирок сот бизге немеге видео камерага тартканга уруксат берген эмес. Ал уруксат өтүнүч кат түрүндө жооп барган чакта бизди чакырып, сот өзү Өмүрбек Сарбаев өзү чакырып ушундай айткан: силер тартканга болбойт, бул жакта видео съемка жүрүп атат, сот процесси бүткөндөн кийин диск түрүндө аласыңар деди. Анан эки жака кайрылбагыла, эч жака барбагыла, президентке кайрылбагыла деп айткан болчу. Анан биздин азыр чочулап турганыбыз ошол буга чейин, ошол сот болгонго чейин Кочкордо сөз болуп атты. Биз роудуну сүйлөшө албай койдук, прокуратураны сүйлөшө албай койдук, бирок сотту колго алып койдук. Жок дегенде үй камагына чыгат деген сөзүнө соттун чечими бир аз жакыныраак болуп аткандан күмөн болуп атабыз да. Баягы эл оозунда айтып жүргөн сөздөргө чечим дал келип калды да. Жок дегенде үй камагы деген анткени 5 жыл эркинен ажыратып, 1 жыл 6 айга пробация жолу менен кой берди. Ошондо силерди сот кайсы сот чакырып? Сарбаев Өмүрбек Рыскулович өзү чакырткан. Анан чакырып жанагынтип эч жака кайрылбагыла деген. Анткени ошол убакта президент Садыр Жапаров Кочкор районуна келет, эл менен жолугат деген маалымат бар болчу. Түшүнүктүү. Анан жана видео запись боюнча силерге уруксат бербей койду. Андан кийин ар бир отурумду записин алса болот болчу да. Ал боюнча кайрылган. Ал боюнча кайрылганбыз. Биз биринчи процесс бүткөндө мен жеке өзүм келип сурадым. Биз ошол көчөккө процесстин жыйынтыгын, дискин алалык деп келдик. Бизге берсеңиз, биз ошол боюнча мындай эки жактан консультация алалык деп сураганыбыздын себеби бир аз мындай менде ушундай бир ой пайда болуп калды. Сот кысым жасаган сыяктуу сезилди да өзүмөчү. Мындай
биз тарапка кысым болуп аткан сыяктуу сезилип, ошондон күмөн санап анан диск сурадык. Анан ошол себептен силер видеону ачыктап консультация алалы деп сурадык, бирок сот процесси аягына чыккандан кийин, анан 3 күндөн кийин аласыңар деп бербей. Бүткөндөн кийин деди. Бүткөндөн кийин деди, берген жок ал деме. Ар бир отурумдукун бере албайм Бере деп койду. албайм деди, берген да жок. Биз алган жокпуз диск. Түшүнүктүү. Сиздер эмне кошумчалап кетесиздер? Мен кошумчалаганым ушу чакырыкты сүйлөшкөнү, бул жактан 5 арыз жазганбыз, 5 мага чалды. Чалганда мен келип сүйлөшкөндө ошол эч жака кайрылбагыла, саясатташып кетти. Президентке кайрылбай тургула, мен мыйзамдуу чечим чыгарып берем. 2 ай камакка мыйзамсыз болсо камай алмак эмесмин дегендиктен биз ошол сөзүнө ишенгенбиз да. Соттун төрагасына. Ошол эгерде бул киши мыйзам бузбаса, таза болсо, биз анда 2 айга камай албайт болчубуз да деп ошону аргумент кылды беле? Ошентип айткан, ооба, ошентип айткан. Түшүнүктүү. Өкүм чыгарып атканда ошо айтты, 5 жыл эркинен ажыратылсын, 1 жыл 6 ай пробация жолу менен жазалансын, бошотулсун деп бошотуп жиберди. Түшүнүктүү. Андан сырткары сиздер дагы биз ошол учурларда РОВДга башка тараптын үстүнөн арыз жаздык эле, алар каралбай атат деген бир дагы учурларды айтып кеттиңер Биз ошол. 19 февраль күнү сиз келгенде болгон окуя болчу. Биз где-то бир 22-23 министрликтен киши келип кеткенден кийин анан барып РОВДга арыз жаздык элек. Мирзат Асанкуловна бизге карата мындай үстү-үстөн кысым жасаганы боюнча. Бизди багыл ошону айтпаганга, ошону жаап жашырып калганга аракет жасаган. Көрсөтмөлөрүңөрдү өзгөрткөнгө аракет жасаган, чалып дагы арызын алдыргызтарын деп жетекчибизди кыйнаган. Ошол учурларды биз арызында кагаз негизинде РОВДга арыз тапшырдык элек. Бирок мына бүгүн июлдун 27-си болуп отурат. Эмчекти жыйынтык эч нерсе алган эмес. Иш козголду, кандай? Силерге эч маалымат берилчү. Жүрүлө, анда ал боюнча прокуратурага барып келели. Барып сурайлы. Макулсаңыз, жүрүңүздөр анда. Биринчи сотко кирели, анан прокуратурага каралы. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ешменчиден. Маалымат алалы деп келдик. Маалымат ошо эмне боюнча? Соттук иштер боюнча. Соттук. Паспорт берип койсоңуз. Саламатсыздарбы? Менин атым Талай Ашканбаев. Мен укук көз карандысы каналынан. Сиз? Ишалбар Чумурат кызы болушу. Канцелярия каяк? Биякта сол жакта иш келсеңиз. Саламатсыздарбы? Менин атым Талай Ашканбаев, көз карандыс укук каналынын алып баруучусу. Сиздер? Сиздер кимсиңер? Я. Жакыныраак кел, угулбай эле. Аты жөнүңүз? Розакунова Асель, заведующий отделом аппарата суда. Какого суда? Качкорского районного суда. Биз азыр төрагадан маалымат алалы дейли. Азыр уруксат алалы, Биз маалымат алыш үчүн уруксат алуунун кереги жок. Биз алыстыр региондон. Сиз чалып айтып коюңуз, кайсы кабинет? Күтүп туруңуз, Кайсы кабинет эле? Үстүндө. Неге? Иә. Жок, аны кеңешпейт да. Төрага келип атасызбы? Ооба. Азыр мен айтайын. Камераны өчүрөт десеңиз. Жок, ал мыйзамсыз талап. Жок, эми кеңеш берип чыкканга чейин. Кире бериңиз, бирок кантип мыйзамды талап койбоңуз. Саламатсызбы? Просто дейбиз. Мен разрешениеси менен өткөзүп соттунчу. Андай жок, мыйзамда андай жок. Сот процесси жүрүп атканда анын уруксатын сурайбыз. Жок, алдын ала сизге да. Келиңиз. Келиңиз. Саламатсызбы? Өмүрбек мырза. Менин атым Талай Ашканбаев, көз карандысы укук каналынын алып баруучусу. Саламатсыздарбы? Келиңиздер.
Сизге биринчиден рахмат. Ушу бизди алыстан Бишкектен келди деп мыйзамды сыйлап, кабыл алып, маалымат берүүгө даяр экениңизди. Бул Кыргыз Республикасынын президенти ошол эле биздин жогорку соттун төрагасынын өткөндө эле айтып өтпөдү. Биз эл менен ачык, айкын, эл кандай суроо талап болсо биз ошого мыйзамдын чегинде жооп берүүгө даяр. ошоңузга рахмат. Анан эми суроо жоопко өтөрдөн мурун биздин көрөрмандарга өзүңүздү тааныштырып коесузбу? Мен Сарыбаев Өмүрбек Рыскулович, Кошкор район сотунун төрагасымын. Өмүрбек Рыскулович, буга чейин сиздин карамаңызда сиз билгендей бала бакчага байланыштуу кылмыш иши каралып, чечимдер чыккан. Албетте сизди мындай чечим чыгарасыз, тигиндей чечим чыгарасыз деп кийлигишүүгө укугуңуз да жок болчу. Биз чечимди күттүк. Чечимди алдыңыздарбы? Ооба. Жок, чечимди алышты. Анан айрым жагдайлар боюнча тарбиячылар ушундай бир жыйынтыкка келип отурат. Сиз булардын укугун бузуп, буларды алдап кетти деген бир жыйынтыкка келип отурушат. Ошондон улам сизге бир канча суроолор бар эле. Биринчи суроо. Эмне себептен булар өтүнүч киргизип видео съемка жүргүзөлү десе, буларды чакырып алып, жолугуп, силер видео съемка жүргүзбөй эле койгула. Мен сиздердин биякта болгон соттук процесстерди кызматтык видео запистен алып берем деп, ушундай бир мыйзамга туура келбеген сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнсүз. Ким айтты сизге? Бизге кат жүзүндө кайрылды, кат жүзүндө жооп бердим. Мен айттым, бүткөндөн кийин Азыр койдур. мен бүткөндөн кийин, ишти карап бүткөндөн кийин 3 күндөн кийин арыз жазсаңар, мен силерге дискти берем дедим. Туурабы? Дискти силер каалаган учурда алсаңыздар болот. Бул мыйзамдын талабы. Биздин жазган протоколдорго кемчиликтерди, сын пикирлерди келтирсеңиздер болот. Дискти карап бүткөндөн кийин. Дискти мен айткам силерге, келиңиздер, иш каралып бүткөндөн кийин кайсы убакыт болсо мен силерге берем. Даттаны укуңуздар да түшүндүрдүм, туурабы? Өмүрбек Рыскулович, булар эгерде андай болгон эмес десеңиз, тиешелүү органдарга бул учур боюнча өзүнчө жазат, анан ошондон кийин болгон болбогонун айтса болот. Бирок буларды сиз кабинетке чакырганыңыз чынбы? Мен чакырган жокмун, өздөрү келбеди. Кантип чакырбайды, мен арыз чыдап кеткенден кийин мен жооп кетишин деп чакырып мен келип жолуккам. Сиз өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Сиз кимсиз? Кошкор район сотунун сот приставы. Биз соттук процессте отурбай элебиз, аралашпагыла деп койгучу. Бар. Мындай мыйзам талабы бар. Биз соттук процессте эмес да, биз кайрылуу менен келип атабыз. Азыр Кайрылуу менен келсе, любой момент кааласаңыздар, менде дагы камерада бар. Чыгарып берем ошол. Кайсы качан келген, кантип отурду, бизде бардыгы. Өмүрбек мырза, биз жарандардын кайрылуусун кароо тартибинин мыйзамында сизге кайрылуу менен келип атабыз. Сиздин өзүңүздүн соттук процесстерге эмес учурдагы аракеттериңизге суроо берип жооп алып алалы деп. Бул кишинин кайрылууну карап аткан учурда биздин арабызга аралашканга укугу жок. Болсо мыйзамдан көрсөтүп бериңиз, биз унчукпай калып коебуз. Жок, бул эмне кылып талашып атат, эмне кылып киришип атат? Тур, сүйлө, отур деген бул соттук процесс эмес. Биз сизге кайрылуу менен келип атабыз. Эгерде соттук заседание болуп атса, анда өзүнүн ишин аткарып атат. анын иши мындай жарандардын кайрылуусун карап атканда туура отур дегенге укугу жок. Отур сүйлөп. Сизден дагы бир өтүнүч, эгерде азыр ушинтип укуп турган болсоңуз, азыр тергөө тобун ушакка чакыртабыз. Аралашпай турсаңыз, сиз өзүңүздү тааныштырып, ошол учурду айтып койсоңуз. Мен Есеналия Лилия Темирбековна, Барчыны балыкчынын тарбиячы болуп иштейм. Сот процессинин биринчи сот процессинин числосун 19 болжол. 19 болчу. Биз ошого чейин биз неме кат кирискенбиз да, видео съемка кылсак болотпу деп. Жок, сиз айта бериңиз. Мен жалгыз кирискенмин, төртөөбүз кирискенбиз. Кирискени келип чыдап кеткенден кийин эле мага кайра кечинде чалышты. Сизди төрөгө чакырып атат депчи. Мен бүгүн бара албайм, ушу балдар таратып аткан мага болчу да. Мен чыга албайм бүгүн. Эртең түшкө чейин бошмун, ошондо барып берейин деп мен түшкө чейин эртеси келгем. Сизге жолуккам. Ошол жолуккан учурду айтып бергилечи, эмне болду эле? Жолукканда айткан, мына деп мыйзамдарды окуткан.
ошол убакта тартканга болбойт, бизде видеосъемка болуп атат, ошол жерге дисктерди алсаңар болот деп. Андан кийин кайра биз биринчи сот процесси бүткөндөн кийин кайра дискти сурап берсек, сиз полный неме бүтсүн, сот процесси бүтсүн, полный чечим чыксын, өкүм чыксын, анан аласыңар деген. Бирок биз недавно жогорку сотко барып келдик. Ошол жерден айтты, биринчи сот процесси бүткөндөн кийин уже силерге бергенге укуктуу болчу алар депчи. Милдеттүү болчу. Анткени биз ошол убакта сот кандай жүрүп атат, биз дагы мындай консультация кылалык, өзүбүздү анализдеп көрөлүк да, ошон үчүн сураганбыз да, биз ошо чечим кандай чыгып калбасын. Түшүнүктүү, ага жетебиз азыр. Кыскасы сизди чакырган, анан ушул азыр видео съемка кылбай эле боло, биз сиздерге беребиз деген, э? Андан кийин кимдер жолуктуңар? Андан кийин экөөсү жолуктук, Сиз ошол учурда айтып берсеңиз? Ал учурда деле ошол неме бүткөндөн кийин, процесс бүткөндөн кийин, өкүм чыккандан кийин диск. Анда сиздин суроого азыр кайра келели. Өмүрбек Рыскулович дагы бир жолу айтып атабыз, анын териштирүү учурунда бүт кимге чалуу болгон, кандай запись, звоноктор болгон, ким чалган, анын баарын териштиришет го. Сизге мындай суроо. Сиз өтүнүч киргизгенде кабинетке чакырып алып, андай кылбаш керек, мындай кылыш керек деп көрсөтүлгөнбү, же өтүнүчкө кат түрүндө жооп бериш керек беле? Кат түрүндө да жооп бергенбиз. Кат түрүндө жообун алдыңарбы? Канчасында бардык? Кеч барды, биз кеч кат түрүндө почта аркылуу барган, бирок ал уже сот ортолоп калган. Сот ортолоп калган. Ошон менен келип улам эле кат келет да, биз кеч кайсыңыз келдиңиз? Азыр кааласаңыздар, азыр мен делонун ичинен азыр бизден кеткен, сиздерге кеч жеткен бул почтаныкы. Мен сизге сиз арыз жазганда эле келип айтканмын. Эгерде кааласаңыздар дедим, иш бүткөндөн кийин 3 күндүн ичинде дискти алсаңыздар болот. Себебин айтканмын. Себеби учурда биздин IT специалистибиз жок. Арызын жазып иштен кетип калды. Менин кыздарым аны жазып бере албайт. Буга атайын эме керек, окуган адис керек. Бүгүнкү күндө да бизде IT специалист жок. Ошонго байланыштуу биз сиздерге болгондо бере алган жокпуз. Мен башында айттым, бүткөндөн кийин 3 күндөн кийин келсеңиздер, мен сиздерге Нарын облустук сотунун департаментине чакырып, эмелиге алып туруп жаздырып берем. Түшүнүктүү. Өмүрбек мырза, анда сизге ошондон учкай экинчи суроо. Мыйзам боюнча соттук отурумду ошо тараптар видео съемка жүргүзөлү десе, аны ошол сотту алып баруучу сот чечет, туурабы? Тартасың же тартпайсың деп, ошого соттук отурумда мына ушундай өтүнүч келтирипсиңер. Делону алып келсеңиз? Өтүнүч келтирипсиңер. Мен бүгүн соттук процессти тартууга тыюу салам деп буларга жарыяладыңар беле? Бар, токтом. Жарыялады белесиздерби ошентип? Биринчи сот процессте жарыялаган жок, Жарыялабадым, токтом бар калып. Каякта жарыяламайт? Биринчи отурумда силердин бешөөңөрдүн өтүнүчүңөрдү окуп берип, аны канагаттандыруудан баш тартуу жөнүндө токтомун чыгарып окуп берди беле? Жок, сот процесс болгон астында биз үстүнө кирип чыгып Соттук отурумда. Отурум астында биз Жок, соттук отурумда дейт. Андай болгон эмес, э? алдында эле Биз кайра кайталап атабыз. Алыстабаңыз. Соттук отурумда. Так. Талай мырза, бизден неме кеткен, ошол күнү эле Эсеналиеванын немеси, ушундай эле ответ бар эмне кеткен. Өмүрбек мырза, сиз соттук отурум башталганда булардын өтүнүчүн окушуңар керек беле? Жарыялаганбыз. Баш тартуу чечимдерди жарыяладыңыз беле? Протоколун айтылган, протоколун айтып туруп, биз эртеси эжекени чакырдык, туурабы? Чакырып туруп, мен айтканбыз, мындай кетти сиздерге, почтадан аласыңар. Хорошо. Анда кийинки суроого өтөлү. Бунун баарын кийин такташабыз. Экинчи суроо. Буларды эмне себептен эч жака арызданбагыла, эч жака барбагыла, мен мыйзамдуу чечим чыгарып берем деп чакырып буларды ошентип, эң негизгиси президентке тияка бияка эч жака арызданбай тургула деп. Эмне себептен андай булардан сураныч келтирдиңиз эле? Андай болгон эмес. Мен булардын башында эле айтканмын. Азырынча арыз жазып кереги жок. Менин чечим кабыл алынган. Менин чечим мыйзамсыз болсо даттансаңар болот деле. Келиңиз эми, кимиңер ушуну так айтып бериличи, келиңиз. Диск аркылуу арыз жазганбыз.
анан дагы чакырткансыз келип жолугуп кетсин деп келгенде эч жака кайрылбаңыздар, президентке кайрылбай коюңуздар, мен мыйзамдуу чечим чыгарып берем, мен мыйзамсыз болбосо бул кишини мен 2 айга камакка ала алмак эмесмин деп ушу жерден жооп бергенсиз. Сиз туура эмес айтып атасыз. Мен айткан мына болот. Ишти саясатташтырбаңыздар. Мен мыйзамдуу чечим кабыл алайын. Эгерде мен айткам сизге, эгерде сиздер ойлогон нерсе болсо, бул киши камакта отурмак, давно эле чыгып кетсе керек эле. Мыйзамдын чегинде карап атабыз. Эч жака кайрылбагыла, президентке кайрылбагыла деди эле. Саясатташып кеттиңер аябай, эч жака кайрылбай тургула, президентке эч жака аппараттарга кайрылбай туруңуздар. Мен мыйзамдуу чечим чыгарып берем деп айткансыз да. Мен макул болуп эле сиздин бизге макул ишенип эле кеткем да ушул жерденчи. Хорошо. Андан кийин ким аркылуу дагы эч жака кайрылбасын деп айттырды эле. Ал деле эми анын эмесин айта албайбыз. Урматтуу Талай мырза. Өмүрбек мырза, эми суроону биз сизге берген элбит алыстан эми сиз мындай өзүңүздү эмоцияга алдырбай, кичине карман. Мен алдырган жокмун мен. Бияка мындай үнүңүздү жогорулатып коркуп кетпейт да эми ал. Коркуткан жокмун, коркутпайм дагы. Биз бардыгы мен сиздерге башында айтканмын. Биздин ар бир кылган аракетибиз камерага жазылат. Башында эле айткам, эгерде сотто кандайдыр процессуалдык нормалар бузула турган болсо, ошо дискти алып туруп биздин протоколго даттансаңыздар болот дегем, сын пикир келтирсеңиздер болот дегем. Ошол эле учурда менин чечимим бул эң акыркы чечим эмес. Биринчи, экинчи, үчүнчү инстанция бар деп айтылган сиздерге. Туурабы? Кандай сөздөр айтылды эле сотко чейин ушул жыйынтык результат айтылды беле, ошону айтып кетсеңиз. Мындай болгон, эми бизде кочкор кичинекей эле жер көрүп атсаңыз керек. Сөз мынтип эле тарап эле абада эле жетет. Прокуратурага алыбыз келбей калды, ровдуга алыбыз келбей калды, бирок биз сотто колго алып койдук деген биз ошон үчүн чырылдаганбыз. Ким айтты мени? Сөздөр жетип атты да. Анан силердики уже бүткөн турбайбы? Ал сотуңар уже сатылып кетиптир дегенде биз ошон үчүн сизге жанталашып видеого тарталычы, бир мындай өзүбүздү мындай эмеге кармап туралычы дегенде сиздин суранычыңыз менен биз тарткан жокпуз. Анан эле келип сот экинчи Токтосоңор. Соттук отурум эместе чакырып алып суранды беле, тартпай эле болгула деп. Биз өзүбүз беребиз деп. Ооба, сотто отурум эмес. Сиз эме мындай жаңылыштырбаңыз. Сот отурум эмес болчу. Анткени биз эшиктен кирип келатканда эле биз видеого деп өтүнүч киргизди келек деп сизге жолуктук дегенде. Өтүнүч менен кирбедиңиздер, барыңыздар. Дегенде эле сиз айттыңыз, тартпагыла, диск анда бар элек болчу. Дискке тартылат, ошондо аласыңар деди. Айтылган ошол учурда ушактар ошол так ошондой болуп келип чыгып атабызбы? Ошондой болуп чыгып атат, ошон үчүн ишенбешчилик болуп ушинтип атабыз. Силер ошол себептен соттун төрагасына Өмүрбек Рыскуловичке биз видео съемка жүргүзүп, президентке коомчулукка ачыктап, анын үстүнө анализ жүргүзөлү деген ой болду беле? Бизде ошондой ой болгон, биз баарын учурунда тартып турсак, элди эмеге койсок дегенде агай айткан, буну бизди мени жогорку соттон көрүп атат, мени Кыргызстан бүт көрүп атат дегенсе, анан биз сайт сурадык. Сайтын берип койгулачы бизге. Биздин жумуштагылар хотя бы мындай элдер көрүп турсун, ушу сот процессин сырттан көрүп турсун дегенде, айтышныбыз жок, ал айтышныбыз жок деп атып, ал сайт бизге берилген жок. Мындай да, мен айткан сөзүмө туура түшүнбөдүңүздөр да. Сиздерге айттым. Биздин ар бир кылган аракеттерибиз жогорку сот тарабынан аракет баа берилет. Себеби, эгерде сиздер даттансаңыздар, ошону облус сотта көрөт, жогорку сотта көрөт. Эгерде мен ошол жерде кандайдыр бир сот тарабынан бир эле мен эмес, соттор тарабынан кандайдыр бир кемчиликтер кетирилген болсо, бизге чара көрүлөт. Ал бир. Экинчиден, азыр сиз айтып атпайсызбы, чакырып алдыңар деп. Мен чакырган жокмун. Үчөө кириш, төртөөңөр кирдиңиздер, Төртөө арызын көтөрүп кирди. Бердиңиздер. Могул жерде каласаңар камера деле алып. Акыркысында кирдиңерби же? Жок, акыркысында кирген эмесиңер. Анан мен айттым, киргенде мына бардыгына мен ответтерди бердим. Ошондо эле айткам. Бүткөндөн кийин эмени дискти аласыздар. Эгерде ошо мына дисктер турат ичинде, бардыгы ичинде канча диск болсо ошонун баары жазылган. Ошо дисктерди карап чыгуу. Бул кишилер айтты, дискти берсеңиздер биз да бирөөлөргө көрсөтөлү, консультация алалы дедим. Мен айттым, аласыздар. Иш бүткөндөн кийин аласыздар деп туруп айткам. Монда турат, эч ким диск менен кайрылган дагы жок. Өмүрбек мен бермекмин. Өмүрбек Рыскулович, эми ал сиз өзүңүздүн позицияңызды айттыңыз.
булар сизде бетиңизге эч кайсалактабай түз айтып атат. Сиз чакырган деп. Биз өзүбүз келген эмес, сиз чакырган. Мен чакырган. Биринчи суроо, эмнеге чакырдыңар? Мен чакырган. Максат кандай болду эле? Мен чакырган эмесмин. Анда экинчи суроо. Эгерде сиз соттук териштирүүнү мыйзамдуу калыс карап жаткан болсоңуз, ал иш ошончо резонанстуу болуп атса, 38 эпизод менен киргизилип атса кароого, бир топ тарбиячылардын маселеси менен байланыштуу болуп атса, сиз аркаңызда коркот турган эчтеке жок болсо, 5 өтүнүч киргизиптир. Сиз эмнеге? 4 киргизди. 4. Сиз эмнеге? Даже билбейт экенсиз канча кирген, 5 кирген. Биринчи болуп туруңуз, биринчи эжеке өзү. Сурооз аякталбай, анан тактап аласыңар. Эмне үчүн буларга видео съемка жүргүзүүгө өз алдынча руксаат бербей койдуңар? Бул соттун укугу. Түшүндүк, билебиз. Эмнеге бербей койдуңар? Мен сиздерге дагы айтып атам. Эгерде менин аракеттерим мыйзамсыз десеңиздер, жогору турган инстанция бар. Кайрылсаңыздар болот. Азыр дагы айтам. Ошол эле учурда могул дисктер турат. Дисктерди дагы бир көрүп чыгыңыздар. Өзүңүздөр эгерде мен кандайдыр бир процессуалдык нормаларды бузган болсом, мага да чара көрө турган орган бар. Урматтуу Өмүрбек Рыскулович, булар сизден биз соттук отурумдарды тартып коомчулукка ачыктайлы. Анысына экинчиси, булар адвокат, юрист болбогондон кийин биз ошо юристтер менен ар бир соттук отурумду көрөлү, талдайлы, изилдейли, ошого жараша даярданалы деген мүмкүнчүлүгүн силер бөгөт коюп койдуңар. Эмне үчүн? Биринчиси, мыйзамда сизге жол бермек, буларга руксаат берүүгө съемка жүргүзүүгө. Бул бир. Ал сиздин жеке чечимиңиз болчу. Кааласаңар бере алат болсоңар, каралсаңар бербей коет болсоң. Бирок булар адвокат болбогондон кийин, булар юрист болбогондон кийин, тиги тарап адвокат менен иштеп аткандан кийин буларга андай мүмкүнчүлүк берип коюу аркаңыз таза болсо эч кыйынчылык жаралмак эмес. Бул бир. Мен сизге дагы айтып атам. Мүмкүнчүлүк дагы эле бар. Монун ичинде дисктерди алып көрсөңүз болот. Бул биринчиден, экинчиден Талай мырза. Сөздү тандап сүйлөңүз. Мен аркам таза эмес экендигин далилдей албасаңыз, сиз да жооп берип калышыңыз мүмкүн. Мен таза эмес дедимби? Айтып атпайсызбы? Таза эмес болсом, эмнеге мондай болуп Таза атасың деп? болсо деп атам. Аркаңыз таза. Мен таза эмес экенин каяктан билесиз? Мен таза эмес деген жокмун. Сиз айтып атпайсызбы? Таза болсо эмнеге мындай кылып атасың деп? Ооба, сиз айтып атасыз. Мен таза, мен жооп берем. Мен айткан сөзүмө жооп берем. Эч маселе жок. Өкүмүм турат. Таза болсо эмнеге буларды чакырып атасыз? Мен чакырган жокмун дагы. Мен просто мына Булар калп айтып атабы? Угуп туруңуз. Калп айтып атабы? Угуп туруңуз. Мен айтып атам эске. Өмүрбек Рыскулович, эмоцияга алдырбай эле жооп бериңизчи. Булар калп айтып атабы? Калп айтып атат. Калп айтып атасыңар. Мен угуп туруңуз. Могу Эсеналиева эжеке, сизди мен чакырдым. Муну бергенден эжеке түшүндүрүп коеюн дедим. Мыйзамдын талабын түшүндүрүп коеюн. Кабинетиме киргиздим. Могу түшүндүрүп ответти биз жөнөттүк. Көрдүңүзбү, Өмүрбек Рыскулович, буга чейин эле жок деп аткансыздар. Эми чакырдым деп калдыңар. Булар сиздерден ошол айтыпсыңар, сайттан көрсөңүз. Эмнеге сайтын берип койгон жоксуңар? Ссылкасы. Мен сайт деген жокмун. Онлайн режимде каралат дедим. Биз кааласаңар дисктен алып туруп көрсөңөр болот дедим. Бул боюнча ошондо да айтылган. Мен кандай иш каралып атканын тиги жогорку соттон деле кийин баа берет. Менин аракетиме деген мегердеме туура. Онлайн көрсөтүлгөндөн кийин ал кандайдыр бир сайтта бар да. Биз сайт аркылуу көрөбүз. Кыргызстан көрөт, жараны күн каласа көрө алат деп айткансыздар. мен айтканмын онлайн режимде. Кийинки дайындап берет деп басып. Хорошо, ошо онлайн болгондон кийин ал бир азыр Маселе же макул кийинки отурумга дайындап берем деген, бирок кийинки отурумда кирип келатканда кажа жок, ссылка менен окшойт, айтышник жок болот деп ошону башка. Айтышник мына бүгүнкү күндө да айтышник жок bizde. Эми ал биздин проблема эмес, сиздердики да. Туура, сиздердин проблема деген жокмун. Айтышник жок деп атам бүгүн делечи. Өмүрбек Токтогулович, мындай кыска эле. Эмне үчүн ссылкасын берген жоксуңар мына бул жерден көрүп алууга деп? Ссылка чим сураган эмес? Ссылка сураганбыз. Сиз сураган эмес, айткан эмес, чакырган эмес, эмне баарын тана бересизби? Мен айткан нерсеми айттым дейм. Айтпаган нерсени айткан жокмун дейм. Хорошо, анда деген ошол видео запистер акыркы сот отуруму өтүп, соттун чечими чыккандан кийин эле бериш керекпи? Же ар бир отурумду 5 күндөн кийин алса болобу? Жок. Мына мен сизге айттым азыр, мен мыйзамдын кайсы мыйзам экенин да сизге
адашпас үчүн так айтайын, Эсеналиевага берген биздин жооп бар, жоопто бардыгы конкреттүү түрдө жазылган. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 311-берине. Мынайды окуп койсоңуз эле өтөсүңүз. Ошодо мыйзамдан сөзмө-сөз алынып жазылган. 5 күндөн кийин беришиңер керек болчу. Эмнеге 5 күндөн кийин? 5 күндөн кийин өздөрү Биринчи отурум беребиз. Кандай силер өзүңөр эле албай жүрдүңөрбү? Мына айтып атпайбы? Мен окуп берейин сизге, Талай мырза. Окуп туруңуздар, мен окуп берип коеюн. Өкүм чыккандан кийин аласыз деп ушинтип айттыңыз. Мына. Биз ошол үчүн Тараптар, мына окуп турсаңыз, тараптар, сын пикирлер, тараптар аудио, видео жазмаларга, сын пикирлер жана соттоктордун кыскача протоколу менен таанышкандан кийин, иш бүткөндөн кийин, силер таанышып бүткөндөн кийин 3 сутканын ичинде биздин соттун протоколуна сын пикир келтирсеңиздер болот. Укугуңар бар. Андан сырткары кылмыш иши боюнча аудио, видео жазмалардын көчүрмөлөрүн кылмыш иши жыйынтыктагандан кийин 5 сутканын ичинде арызыңыздардын негизинде алууга жана сын пикир келтирүүгө укугуңуздар бар. Урматтуу мекендештер, мен билбейм, мен балким жаңылып аткандырмын. Өмүрбек Рыскулович да бир критиканы мындай орусча айтканда в штыки воспринимать этип сразу беттен алат экен, жооп бересиң, анан коркутуп баштайт экен, сазайыңды берем деп, анан мындай кичине аккуратныйраак, осторожныйраак болбосо коркуп да калдым. Бул жерде мен азыр ойлоп атам, бул киши мындай мени манипуляциялаганга аракет кылып атат окшойт деп, мен азыр орусчасын окуп берейин. Статья 311 Уголовно-процессуальный кодекс. Замечание на аудио-видеозапись и краткий протокол судебного разбирательства. В течение 5 суток после подписания краткого протокола судебного разбирательства. Что такое краткий протокол? Бүткөндөн кийинки иш бүткөндөн кийинки протокол. Жок, бүгүн отурум болсо, ошо отурумдун протоколу? Иштин жыйынтыгы менен протоколунду сиз мындай да Жок, сизге суроо берип атасыз, биз билбеген үчүн сиз билесиз да, ошону анан бизге түшүндүрүп билем деп атпайсызбы өзүңүз? Жок, мен өзүм ошо сизге окуп анан ошондон улам суроо берип атам. Краткий протокол деген эмне? Ошол күндөгү протокол. Иш бүткөндөн кийинки протокол. Ознакомиться вправе с аудио-видеозаписью и краткими протоколами судебного заседания. Решение эмес, заседание деп атат. Отурум бүткөндөн кийин болот го, ошо иш бүткөндөн кийин, жалпы иш бүткөндөн кийин. Кандай биякта? Мен берсеңиз? Заседание. Подать замечание в письменной форме деп атат. А мен эмне деп атам? Мен деле ошону көрсөтүп атпаймынбы? Протоколуна кол коюлгандан кийин 5 сутканын ичинде деп атат, туурабы? Мына мен деле турат. Бул сиз орусчаны окуп атасыз, бул кыргызчасы. Биз айтып атабыз, биякта замечание 3 күндө бере алат деп турат. Ага, бүткөндөн кийин. Бул деген соттук отурумдардагы видеозапистерди айтып атат. Бул жалпы соттун чечими, иш каралып бүткөндөн кийин деп эле. Сиз антип чаташтырбагылы? Чаташтырган жокмун. Өмүрбек Рыскулович, сизди Кудай буйрса Кыргызстандын баары карайт. Анан азыр сиздин коллегалар да карайт. Биз албетте судья эмеспиз. Кылмыш жаза процессуалдык кодексти биз 5 колубузда билбейбиз. Биз азыр сиз көрсөткөн учурду аныктап атабыз. Ал жерде соттук отурумду деп атат. Ал соттук чечимди деп эле. Ошол себептен буларга сиздер соттук отурумдардан кийин бар анализдеп алгыла, консультация кылып алгыла деп берип коюшуңар керек болчу. Бул айтып атпаймынбы, атайын адистештирилген специалисттер жазып бериш керек да. Эгерде эме болгондо мен сизге башында эле берип коймокмун. Биздин IT специалист бүгүнкү күнгө чейин жок. Бүгүнкү чейин IT специалисти жок болду. Эгерде могул менде ушунча где-то бир 37-38 барактан өкүм турат. Ар бир нерсеге сиздер айтып атпайсыздар, отуруп алып жөндөн-жөн чыгарбайбыз да. Анын баардыгын таразалап биз мыйзамдын талабын айнайып өкүмдү чыгардык. Эгерде биздин өкүм менен макул болбосоңуздар, даттансаңыздар болот. 2-инстанция бар, 3-инстанция бар. Өмүрбек Рыскулович, хорошо, түшүнүктүү, ал вопростордун баарын эми жыйынтыктайлы. Биз акыркы кайрылуубузду кыла электен мурун сизге суроо. Так баса айтып коюңузчу. Айыпкерге кандай
өкүм чыкты. Айыпкерге айыптоо өкүмү чыкты. Ал акталган жок. Жок, канча жыл эмне кандай ошо коомчулук түшүнсүн да. Негизи бул боюнча биздин пресс-секретарга кайрылсаңыздар болот эле, өзүңүздөр келгениңизге байланыштуу мен өзүм дайындап айтып берейин. 5 жылга эркиндигинен ажыратылып, 82 кылмыш жаза кодексинин 82 беренесинин талабына ылайык 1 жыл 6 айга пробациялык мөөнөт дайындалды. Бул деген жанагы алдамчылык беренеси толугу менен далилденди. Ошол учурда сизге карата бейбаштык аракеттери дагы бул сот отурумунда далилденди. Ал боюнча дагы 77 берененин негизинде кылмыштарды жыйынтыгы боюнча жарым-жартылай кошуу менен 5 жыл эркиндигинен ажыратылды. Бирок мурда соттолбогондугун эске алып, аял киши экенин эске алуу менен мыйзам жол берип атат. 1 жыл 6 айлык мөөнөткө пробация колдонуп, жазадан бошотулду. Бул жазадан бошотулду деген ал акталды деген эмес. Ал Асанбекова Анипа Асанбековна Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 209 беренесинин 2-бөлүм 1-пункту башкача айтканда алдамчылык беренеси менен жана бейбаштык беренеси менен күнөөлүү деп табылды. Жана айыптоо өкүмү чыкты. Эң акыркы суроо. Пробацияны сиз колдонсоңуз да болот болчу, колдонмосоңуз да болот болчу. На ваше усмотрение, орусча айтканда, жанагы камерага тартууга уруксат берүү, бербөө сиздин укугуңуз, бул да сиздин укугуңуз болчу. Эмне себеп сизге түрткүнчүлүк болду ошо пробацияны колдонгонго? Бул нерсе ар бир судья өзүнүн ички ынаны менен чечим чыгарат. Ошол учурда Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 82 беренесинде көрсөтүлүп турат. Биринчи жолу кылмыш жасагандарга жаш чет элек балдары болсо жана кылмыштын оорлугуна карап пробация колдонула турган жана колдонулбай турган беренелер бар. Мыйзам бул беренеге пробацияны жол берет, жол берет. Ошон үчүн колдонот. Биз айткан учурларды жөн эле сөз болуп калып калбасын деп бүгүн атайын мына Кочкор райондук соттун төрагасына жанагы айткан сөздөрдү айткан кишиге келип азыр беттешип отурабыз. Мына айымдар айтып атат, өзү чакырганда бул кишинин андайга укугу жок болчу. Жанагы отурумдарда ар бир өтүнүчүн окуп берип, ага чечимдер чыгарыш керек болчу. Отурумда булар чыгарган жок деп атат. Видео запистерди ар бир отурумдан кийин сурагандан кийин берип коюш керек болчу. Келип сурабаса, келбесе эмне кылайын деп койду. Булар келип сурап жүргөнбүз дейт. Анан эми президентке жолукпагыла, башка жака арызданбагыла деп айтылган сөз болгон. Ал боюнча эми өзүңөрдүн соттук органда ичиңерде өзүңөргө ылайык процедура менен мен ойлойм бул кишиге териштирип чара көрөт болушуңар керек. Чара көрбөсөңөр мына ачык эле ушундай иштер жүрө берет экен, соттор чакырып алып мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте сүйлөшүү жүргүзө берет экен. Бир тарапты бир кандайдыр чечимдерге макул болууга көндүрө берет экен. Булар акыркы чечим чыгарарда булардын адвокаты чакырып ушундай чечим чыгарып атат, макул болосуңарбы деп соодалашып да жүргөн. Ошол себептен биз өтүнөт элек мамлекеттин мыйзамдуулугу качан орнойт? Качан гана соттор мыйзамдуу, калыс, объективный чечимдерди чыгарганда ошондо мыйзамдуулук орнойт. Биз сизден эми албетте ал сүйлөшүүлөрдү чакырууда болгон эмеспиз. Бирок ошентсе да өтүнүп кетет элек. Силер адамдардын тагдырын чечесиңер. Силер ошо мыйзамдуулуктун эң чекит кое турчу орган силерсиңер. Ошол себептен ар бир учурга туура реакция алып, туура шарт түзүп бериңер. Булар президентке кайрылганга укугу бар болчу. Булар ошол видео записти убагында берип койсоңор консультация кылышмак. Мунун эч оорчулугу да жок болчу сиз үчүн. Айтишник ал эми себеп эмес. Мыйзамда жазылып, айтишник жок болуп калса ушундай шарттар түзүлөт деп. Мен сизге айтпадым, башында айткам. Камерага тартуу боюнча мен чындыгында мен буларга уруксат берген эмесмин. Ал боюнча биздин өзүнүн эмелер деле бар, соттук актылар. Но мен башында эле айткам, каралып бүткөндөн кийин 3 күн ичинде
сизди алсаңар болот деп. Мен биринен отпускага кеткенмин. Сиздер мени алып кетипсиз дисктерди. Сиздердин укуңуздар бар болчу, ошо дискти карап бүткөндөн кийин деле даттан азыр деле даттан окуп алууңуздар бар. 30-июлга чейин. Өмүрбек Рыскулович, сиз эми аны булар билет го эми. Эми азыр билип калышты, адвокаты да айтып атат. Маселе анда эмес, маселе сиз видеозапись жүргүзүүгө уруксат бербегенден биринчи отурумдан кийин биринчи отурумдун видеозаписин берип койсоңуз болот болчу да. Өздөрү деле катышып атпайбы? Өздөрү катышты, бардык процесске баштан аягына чейин катышып атасыздар, туурабы? Булар маселе эмнеде болуп атат? Анда биз мындай кой турсаңар, кошумчалай кетеличи. Булар айтып атат. Биринчи отурумда сизди буларга кысымдык кылган деп атат. Анан карап туруңуз. Мен ошого ишенип калдым. Эмнеге? Мен кийинки отурумга келсем, уборныйга чыгып кайра келсем, биринчи буйрук бердиңиз, кирбегиле деп. Анда мен сумкамды берип койгула десем, анан кайра уруксат бердиңиз. Анан кирсем, сиз мага каттуу сүйлөп, мен ооба мындай кайталанбайт десем, андан кийинки учурларда мага да мындай бир басымдык кылган аракет кылгыс. Мен сизди мага кысым көрсөтпөгүлө деп каттуу айткандан кийин анан өзүңүздүн үнүңүздү жумшартып башкача сүйлөп калдыңыз. Мен аны көрдүм. Бул просто биз айтып кеттик. Биз бирдекени айтып койсок эле ошол иштин ичине кой турсаңыз, биз бирдекени айтып койсок эле бизди мындай бурап туруп иштин ичине киргизип атасың. Жок. Булар просто ойдо калыптыр. Сизди ошол кысымга алып атат деп ошол себептен сиздер биринчи отурумдун видеозаписин берип койсоңуз, ал мыйзам жол берет болчу, мыйзам талаптары болчу, ал эч кандай кыйынчылыгы да жок болчу. Анан буларды чакырып алып, тияка кайрылба, бияка кайрылба деп кажети жок болчу. Мен туура чечим, мыйзамдуу чечим чыгарып бердим. Билели да, мен андай кайрылдагы, кайрылбада деп мен айттым. Ишти саясатташтырбаңыздар дедим. Мен чечим чыгарайын. Мен буюрса мыйзамдын талабына ылайык чечимди чыгарып берейин. Сиз дагы бир жолу мына президентке, жогорку сотко карап туруп, коомчулукка карап туруп айтып койгучу. Чотко эмне деп айтты эле? Мен келген учурда саясатташып кеттиңер, мага болгон жактан чалуу болуп атат дедиңиз. Бирок биз ошол манда эч жака кайрылган эмес. Айнип Асанбековдун тарапташтары кайрылышы мүмкүн. Биз кайрылган эмеспиз сизге. Жогорку эмес сот карап атат, ушул экини ишти карап берип коюңуз деп эч жака кайрылган эмес. Келип ошонткенде саясатташтырбагыла, саясатка аябай аралашып кеттиңер. Силер мындай жөнөкөй тарбиячысыңар. Мен өкүм чыгарып берем. Эч жака барбагыла, президентке кайрылбай тургула, аппаратка кайрылбай тургула деген үчүн мен ошо ишенип туруп, сизге ишенип туруп, биз ошон үчүн эч жака кайрылган жокпуз. Президент бара келгенде дагы барган жокпуз. Сот мыйзам. Анткени сиз мындай минтип ишендирдиңиз да меничи. Мен бул мыйзамсыз болбосо бул кишини мен 2 айга камакка ала алмак эмесмин деп айткан үчүн мен ишендим да, ичинде эле анда соттун өкүмү мындай туура чечим болот го депчи. Мен сиздерге дагы айтайынчы. Биз баардыгы соттор мыйзамга гана баш ийебиз. Мыйзамдан, эгерде мыйзамдан сырткары кандайдыр бир туура эмес биз иштерди же чечим кабыл ала турган болсок, экинчи инстанция областта карайт бул нерсени. Сиздердин ошо биздин соттук актыга келтирген арызыңардын негизинде апелляциялык тартипте даттансаңыздар болот да. Эгерде мен кандайдыр бир мыйзам бозгон болсом, мага да чара көрүлөт. Анан мен канчалык нерселерди тигиндей кыл, мындай кыл деп мен кандай кантип айтайын? Мен башында эле сиздерге айттым. Эжекелер, саясатташтырбаңыздар, мен карап өтөйүн. Эгерде меники туура эмес болсо даттансаңыздар болот деп айттым ба? Туурабы? Саясатташтырбаңыздар, мага болгон жактан чалуу болуп атат деп. Өзү айтат, билбейм, ошол убакта камера азыр жазып атат деп айткан ошону да. Карабайлы ошол камера. Камераңыз жазып атат дегенсиз да, ошол убакта дагычы мына эски мен эметсем мына камера бүт жазып атат. Туура. Бере алам деп айткансыз да. Урматтуу жогорку сот мына бул айым айтып атат, эгерде камера иштеп аткан болсо айтыптыр жазылган деп. Териштирүүдө ошол экөөнүн ортосундагы сөздөрдү эмне сөз айтылган камерасын карап териштирип койсоңуздар деп өтүнөт элек. Эми Өмүрбек Рыскулович дагы бир жолу айтып атабыз. Сиз ал кылмыш иши боюнча соттук кароодон кийин кандай чечим кабыл аласыз? Ал сиздин мыйзамдык укугуңуз. Мен деле мындай аны туура эмес кабыл алды, же тигиндей кабыл алды деп
комментировать эте албайм. Сиз маанисин түшүнүп атсаңыз керек. Булар болгону сотко чейинки сөздөр айтылып аткан эл арасында. Ошол жыйынтыгында келип чыкты. А бирок ошонун алдында бизди мындай тияка кайрылба, бияка кайрылбагыла деп болгону ошол. Анан сиздин соттун чечимиңиз ал кандай чыгарсаңыз ал сиздин эркиңиз. А жанагы учурлар ошондон биз келип бүгүн атайын Бишкектен берип. А эмнеге андай мыйзам таласынан чыгып иш кылды эле, сүйлөшүүлөр жүргүздү эле, силерге мындай бир талаптарды койду эле деп биз таң калып келип атабыз. Анан жогорку соттун төрагасынын орун басарына барганда булар айтылган, анан бул ушак сөз болуп калбасын деп мына сизге алдыңызга келип айтып атат. Сиз мойнуңузга албай атасыз. Хорошо, камераңыз бар экен, ошолордон бүт караттыңыз, карашсын. Анан болгону биз айтып атабыз. Сизге ыйгарым укуктарыңар бар, чектен чыкпай турган учурлар бар, бирок сиздин жана кылгандарыңыз мен эсептейм чектен чыгып кеткендик деп. Сот катары. Эме сизге түшүндүрүп коеюн. Мен эч качан мыйзамдын чегинен чыкканга колум жок. Биринчиден. Экинчиден сиздерге берген билдирүүнү, ТЖКге берген билдирүүнү, просто ошо билдирүүнүн маанисин түшүндүрүп койдум ЭЖКге. ЭЖКге айттым. Мындай сизге жооп берилип атат. Иш бүткөндөн кийин даттансаңыз болот. Камеранын дагы дисктерин алсаңыздар болот деп. А кимдер сизге чалып атты эле? Чалуулар. Айткан турбайсыз, чалуулар болуп атат. Ой, мен айтып атпаймынбы? Мен буларга айттым мен. Просто ушул жерде сөз болуп атат деп атам. Саясатташтырбагыла. Чалуулар ким чалып атты? Чалуулар, сөздөр көбөйүп кетти. Ким чалды эле сизге? Мага эч ким чала албайт. Чала албайт? А эмнеге биякта чалуулар? Мен айттым, саясатташтырбагыла дедим. Бул жерде сөздөр көбөйүп атат. Мен чечимин бүтүңүздөр. Мыйзам чегинде эгерде меники туура эмес болсо даттансаңыздар болот деген сөз болду. Хорошо, анда силердин урматтуу Өмүрбек Рыскуловичке суроолоруңар барбы? Бүгүн баягы соттун чечими үчүн эмес, мен силерге дагы бир жолу тастыктап коеюн. Бүгүн силер соттон тышкаркы учурлар боюнча кайрылып, азыр суроо жооп кылып келип атасыңар. Дагы сурооңор барбы? Талай мырза азыр сиз өзүңүз немерде белгилеп кеттиңиз, мага дагы мыйзам боюнча жана сиз өзүңүз ажатканага чыгып келдим дедиңиз да? Ошондочо менден сурап коюшуңуз керек эле. Менден сурабай эле чыгып кеттиңиз, ал деген нарушение. Мен аны сизге келгенде түшүндүрүп айттым. Беш жыл сурадым сизден. Жок. Аны сиз туура эле түшүндүңүз. Мен сизде жаман нерсени айткан жокмун. Просто ошол жерде соттук процессти ошо сотто төрагалык кылган судья алып барат. Жана ошол жердеги кемчиликтерге, укук бузууларга да соттун төрагалык кылган судья жооп берет. Эгерде эртеңки күнү ошол эле иш областта же болбосо жогорку сотто каралса, айтат, Сарбой, сенин процессиңди адамдар басып жүрүптү. Бул эмне деген депчи. Мен ошону эле сизге түшүндүрүп койдум, урматтуу Талай мырза, мындай. Мырзам дагы сиз кечирим сурадыңыз, болду, ошо менин эме жабылды, улантып кеттик. Туурабы? Эч кандай эмне. Хорошо. Силер сурооңор бүттү да? Анда дагы бир жолу сиздин жеке жарандык бир өзүңүздүн орусча айтканда личностуңузга бизде, менде, буларда деле айтып атат, мындай эч кандай биздин дооматыбыз жок. Ал эми сиздин ишмердигиңизгө тиешелүү суроолорду сизге ачык берип жооп алганга укуктуубуз. Туура. Сот процесси жүрүп атканда, соттук териштирүүлөр жүрүп атканда биз бир да жолу сизге келип ал иш боюнча сураган жокпуз, кийлигишкен жокпуз. Жадай калса тартпайсыңар десеңер, унчукпай отуруп калдык. Биз толугу менен сизге баш ийип бердик. Анан сот бүттү. Ушул учурда деле биз ошол соттун чечими эмнеге мындай деп келген жокпуз. Бүгүн биз ошол соттук чечимдерден тышкары сиздин аракеттериңиз боюнча суроо бердик. Эми аны булар өздөрү сизге айтып атат. Калган учурларды эгерде жогорку жетекчиликтериңер териштирүү жүргүзсө, бир жыйынтык чыгарар, ошо менен анан дагы бир келип кетербиз. Болгон ойлорун азыр айтты. Ал булардын жарандык укугу. Ар бир чечимдер мыйзам калыс каралыш керек деп. Мыйзам таласында калыс каралыш керек деп. Ишиңизге ийгилик анда. Сизге да ийгилик.
Аман болуңуз. Урматтуу мекендештер, Кочкор район сотунун төрагасы бизге буга чейин эс алып атат деп маалымат беришкен, бирок ордунда экен. Бизди түйшүккө салбай, анан кел, эртең кел, азыр кабыл албайм, убактым жок дебей кабыл алып, биздин суроолорго жооп бергенине ал жагына албетте ыраазычылык. Ал эми калган учурлар боюнча биз эсептейбиз, тарбиячылар менен жолугуп, аларды чакырып алып, тигиге жолукпагыла, буга арызданбагыла, антпегиле, тигинтпегиле деп аларга чектөө койгон, жанагы видео запистерди убагында бербей койгон, бул мыйзам талаптарына туура келбейт деп. Ошол жагынан биз эсептейбиз, Кочкор район сотунун төрагасы мыйзамдык чектен чыгып кеткен деп. Ал боюнча эми жогорку сот биз сиздерге кайрылып барганбыз орун басарына. Мына дагы буну видеодон көрөт болушуңуздар керек. Биз күтөбүз, ал аракеттерине мыйзамдуу туура бир чара көрүп, чечимдерди кабыл алат болушуңар керек. Урматтуу мекендештер, биз менен болуңуздар. Урматтуу мекендештер, биз азыр учурда Нарын шаарына келдик. Нарын областтык прокуратурасына биздин тарбиячылар жанагы Сарыбаевдин үстүнөн мыйзамсыз аракеттери боюнча арыз кийирмей болушту. Ошону азыр биз прокурорго жолугуп, жок болсо кызматкерлерине жолугуп, арызды тапшырып чыгалы. Биз менен болуңуздар. Салам алейкум. Саламатсызбы? Менин атым Талай Ашканбаев. Тааныйм. Ким келдиз? Зам прокурор Кашкарова бар да азыр. Беркилер Администрация чыгып кетти эле ошо. кайсы администрация? Жерге элечи. Жаңы элечи. Губернаторго. Ошол жака кетти го дейм. Ким барат? Дежурный чакырып берейинби? Эмеси керек да? Замдар, прокурор, отпускада. Мейли, дежурныйды чакырсаң. Биякты ачып коесузбу? Саламатсызбы? Биз бүгүн атайын Бишкектен ушу Нарынга келип отурабыз. Кочкордо жана бала бакчада болгон окуя боюнча сот иштери бүтүп, чечим чыккан. Анан ал чечимди булар апелляциялык тартипте облус сотко жазышты. Ал ошо сотко тиешелүү маселе. Бирок тарбиячылар Кочкор райондун сотунун төрагасынын үстүнөн бүгүн сиздерге арыз жазып, анын соттук отурум процесстерге тиешелүү эмес учурлары боюнча мыйзамсыз аракети бар экен. Анан ошол тууралуу арыз жазып, сиздерге бүгүн жагдайды түшүндүрүп, андан кийин арызын тапшыралы деп келишти эле. Сиздер ошол арыздын негизинде идилде жүргүзүп, териштирүү жүргүзүп, анан жогорку сотко сунуштама киргизип берсеңиздер деп келип отурабыз. Кимиңиздер болсо, келиңиз. Облус сотко жаздыңыз, бирок сиздер жогорку сотко сунуш бериңиздер деп суранып атасыз. Дагы бир тактап коелу. Бүгүн сизге келип арызданып отурган учур жана арыз соттук чечимдин жыйынтыгына негизделген эмес. Соттук чечимдин жыйынтыгы боюнча апелляциялык тартипте облус сотко булар адвокат аркылуу Да, замерись. Все. уланталы булар апелляциялык тартипте областтык сотко даттануу киргизишти. Андан сырткары бизге жеткен маалыматтар боюнча прокуратура органында облус сотко кайрылды деп укканбыз. Булардын учурдагы арызы дагы бир жолу кайталап атабыз. Райондук соттун чечимине негизделген эмес. Булардын арызы ошол Кочкор район сотунун төрагасынын сот процесси, сот отурумуна тиешелүү эмес учурлар боюнча азыр койтурмун. Анын аракеттерин, анан эми прокуратура органдары надзорный орган болгондуктан кийин биз сиздерге кайрылып отурабыз. Кочкор район прокуратурасына кайрылалы десек, алар айтышты, бул маселени облустук сот карайт деп. УСОдон бир бала кирсин, УСОдон бир кызматкер кирсин. Менин кабинетиме. Анан албетте сотторго силер чара көрө албайсыңар, бирок мыйзамдын так иштешин силер көзөмөлдөйсүңөр. Ошондуктан булар көрсөткөн учурлар боюнча мыйзамдардын бузулганын изилдеп сунуштама кийирип берсеңиздер деп атабыз. Сиздин арызыңыз бизге келип түштү.
Ал башка арыз, бул башка арыз. Түшүндүрүп бериңиз эми. Биздин жагдайыбыз боюнча ошо Кучкар райондук соту Сарбаев Эмирбек Рысковичтин баягы сот процессинен тышкары биз баягы кабинетине чакырып сүйлөшүү жолдорун жасаганы, ал жерден баягы президентке кайрылбагыла, жогорку жакка барбагыла, эч кимге телефон чалбагыла деп туруп ушундай бөгөттөрдү койгон. Себеби ошол маалда Кучкар районуна президент Садыр Нуркожоевич келет деген имиштер угулуп аткандыктан ошондой немеге барганбы, аны биз деле кийин ойлонуп калдык. Губернатор барганда дагы биз соттун ал сөзүнө ишенип, мен мыйзамды чечип берем, мен мыйзамды карап берем, силер эч жака кайрылбагыла, эч жака барбагыла. Бир эмес, эки жолу ошол именно ошол жактан телефон чалдырып чакыртып, анан ушундай сөздөрдү айткан да бизге. Биз ошону бир биздин укугубузга чектөө киргизди. Балким биз президентке кайрылат белек, балким губернатор келгенде бир мыйзамды чечип берсин деп суранат белек. Биз ошол нерселерге бизге бөгөт коюп койгондо, мындайча айтканда точка коюп койгондо барбагыла, кирбегиле депчи. Экинчи учуру болсо ошол биз сот процесске чейин эле ар бирибиз бешөөбүз болсок, бешөөбүз ар бирибиз өзүбүздүн атыбыздан, бир арыз эмес, ар бирибиз өзүбүздүн атыбыздан өтүнүч кат киргизгенбиз. Аудио, видео жазмага уруксат бериңиз болсо эгер ачык боло турган болсо, биз ошол юристтерден консультация алып туралы, балким ошону бир интернет тармактар аркылуу элдерди баягы кызыктар кылабызбы. Анын үстүнө ар кандай сөз тарап кетти соттон алдын. Биз прокуратураны сүйлөшө албай койдук, тергөө сөзгө келбей койду, бирок сотто колго алдык. Буюрса биз муну үйгө алып чыгабыз, жок дегенде үйгө маны алып чыгабыз дегенден ошону кооптондук. Эми аудио, видео жазмага уруксат бериңиз деп өтүнүч кат кайрылганбыз, бирок ага кагаз түрүндө биринчи процесске чейин эч кандай бизге жооп келген жок. Анан процесске кирип баратканда Сарбаев өзү айтты, мен уруксат бербейм, тартканга болбойт. Бул аудио, видео жазма ал жерде жазылат. Силер даже бизде эме деп айтты да, муну Кыргызстан боюнча көрүп атат, менин ар бир кыймылымды, ар бир эмемди жогорку соттон мени карап турушат. Силер сырсына болбой эле койсоңор болот. Биз ошо өтүнүч кат менен кайрылганда ага өзү эки жооп берди. Процесстин алдын мен уруксат бербейм, тартканга болбойт силерге. Анан дискти аласыңар деп. Ал биринчи процесс бүттү, дискти аягында аласыңар деп. Бирок ошондо дагы баса белгилеп айткан, бирок биз ага карабай эле биринчи соттон эмнегедир бизге кысым болгондой сезилди. Биз ошол тарабы немеден улам биз юристтерден кеңеш алалы, же биздин жактоочубуз жок болсо биз чо таксы да окшойбуз деп дискти кайра сураганга, көчөңкү процесстин жыйынтыгын бизге бериңизчи деп кайра өтүнүч кат менен кайрылсак, кайра ошол телефон аркылуу чакырып кабинетке киргизип, анан айтып атат, мен дискти бере албайм силерге, аны полный сот процесси бүтүп, өкүм чыккандан кийин, анан 3 күндөн кийин аласыңар, ага чейин силер дискти ала албайсыңар деп. Биздин сотруднигибизге бүгүн азыр бир жөнүбүз менен келе албай калды, ага ошо айтып атат, мен кайрылбагыла дебедим беле деп өктөмчү. Мен силерге эч жака барбагыла, эч жака кайрылбагыла дебедим беле. Сот процессинен тышкаркы убакта чакырып алып, кабинетине чакырып алып бизге баягы бөгөт коюп атат да. Президентке барбагыла, губернаторго барбагыла. Балким биз ошол жерден айтат белек. Мыйзамды карап берсин, чечип берсин. Бизден ал мүмкүнчүлүктү мындайча айтканда колубуздан алып коюп атат да ал киши. Мындай эметип атам да азыр ушул баягы дайыма нааразы болуп атасыңар, силердики мен көрүп атам да, көп арыз жазылып атат да. Анан общий деген кандай мүдөө бар силерде деген. Ошол азыр мына ким деген жанагы соттолуучуңарга камак сурап атасыңарбы? Силер ошол жанагы пробация боюнча чыгып кеткенине мындай нааразы болуп атасыңар, туурабы? Эл оозунда айтылган сөз соттун жыйынтыгына туура чыгып калып, эми азыр кандай айтылып атат? Мен ал өзү ачык айтып атат. Мен акталып келем. Бул биринчи этап болчу. Өзү иштеген билим берүү бөлүмүнө барып алып айтып атат. Мен тиги биринчи этап болчу. Мен сентябрда жумушка келем. Анан уже экинчи этап аяктан уже мен акталып чыгам. Бияк деген эме болчу депчи. Эме сунуш жазып Кучкар районуна прокуратурасына. Бул иш боюнча. Жок, Сунуш прокуратура тарабынан жазылганын билбейм, бирок тараптар тарабынан жазылды кароо стадиясында. Мындан тышкары жамааттык арызбы же башка арыз келип түштү, сот боюнча өзүнчө көзөмөл тартипте карап атасыздар. Биз
Сиздин атыңыздан арыз келип түшкөнбүзгө. Ооба, биз ошол булар азыр жанаганы айтып атпайбы? Биз биринчи жогорку сотко бардык, анан жогорку соттун төрагасынын орун басарына кылмыш иштери боюнча орун басары бар экен, ал мырзага жолугуп бүт түшүндүрүп берип, анан биз ага айттык. Сиз биз айткан учурлар азыр сөз болуп калбасын, биз сизге ошол райондук сот менен видео сюжет жасап, анан ушул тарбиячылар ошол мыйзамсыз аракеттерин мойнуна эфирде коюп берет, биз ошону сизге көрсөтөбүз деди. Эми элестетсеңиз, соттун төрагасы булар менен кайрылуу мыйзамдын алкагында кирип атсак, сот приставы кирип алды, отуруп алды, аны чыгарып койгон жок. Булар сүйлөп баштаса кысымга алып, отуруп сүйлө, туруп сүйлө деп аралашып баштады. Биз тиги судьяга айтып атабыз: урматтуу судья, биз сот заседаниясында отурумда азыр процесс жүрүп атпайлы, биз кайрылуунун негизинде келип атабыз. Сиз биздин кайрылуубузду карап атасыз, бул кишиңизге айтыңыз аралашпасын, мындай укугу жок десем, бар дейт, аны эми видеодон көрөсүңөр. Президент өткөндө өзүңүздөр көрдүңүздөр, так четко айтты. Эч бир мыйзамсыз учурларды жашырбагыла, ачыктап тургула, жеткиргиле. Алардын баарына катаал чара көрүлөт деди. Анан бизде мамлекетте эң аякка ар бир маселеге чекит кое турчу бул сот органы. Анан сот органы мына бир эле буларга тиешелүү процессте биз өзүбүз күбө болуп атабыз ушундай мыйзамсыз аракеттерди. Мен судьяга айттым. Булар өтүнүш киргизип атат, сиздерге видео съемка жүргүзөлү деп, мыйзам боюнча кандай болуш керек эле? Биринчи процесс башталганда булардын өтүнүчүн, ходатайствосын окуп, анан чечим чыгарып беришиңер керек болчу. Оглашать этиш керек чечимин. Силер ошону кылдыңар беле десем, кылдым деп атат. Булар айтып атат, бизге эч кандай антип чечим чыгарып берген жок дейт. Анан булар айтты да, ОЗК айтып атат да буларга: силер сарсана болбой эле койгула. Диск аласыңар, мен мыйзамды чечим чыгарам деп. Анан биринчи процесстен кысым көрсөткөндө эле булар чуркап барып дискти бергиле дейт. Дискти бериле десе, дискти тиги мен айтпадымбы, сот бүткөндөн кийин, чечим чыккандан кийин деп. Ал видеодо турат. Видеодо өзү судья тантып атат. Ооба, чечим чыккандан кийин алат деп. Кайра мен мыйзамды окуп берип койсом, сиз эмне мыйзамды туура эмес окуп атасызбы, туура эмес түшүнүп атасызбы, окуйсузбу нормасын? Сот отурумдарынан кийин иш аяктаганда деп атат. Ал айтпай эле чечим чыгып, бүт приговорду оглашать эткенден кийин аласыңар деп эле. Ошондо буларга осознанно аны бербей коюп атат. Сиздерге суроо: иш боюнча жабырлануучу болуп атасыздарбы? Расмий түрдө тарап болуп саналасызбы? Сиздер келтирген өтүнүш боюнча соттук териштирүү учурунда төрагалык кылуучу судья тараптардын пикирин угуп, кандай өтүнүш келтирсеңиздер дагы жазуу жүзүндө сиздерге жооп бериш керек, чечим чыгарып. Андан тышкары мыйзам боюнча ОЗК дагы чечим кабыл алууга сот укуктуу да. Жанакы сиз айткан өтүнүш боюнча ошол жерде эле тараптарды сурап туруп, андан кийин сиздерге чечим чыгарып бердиби судья? Процесс учурунда. Процесс учурунда. Данияр мырза, биз сизге кыйынчылык жаратпас үчүн бүгүн эртең ошо судья менен болгон видео сюжетти коомчулукка ачыктай чыгарабыз. Ошол жерде судьянын өзүнүн айтканынан ынанасыңар. Алар биринчи ошо мени билбейт деди, сот бүткөндөн кийин берем деп едимби деп. Андан кийин мен айттым да, вы же обязаны были каждый процесстен кийин сураса берип койгонго. Почему не дали деп. Надзорный орган катары аныктап, анан силер сунуш киргизгенге укугуңар бар да. Ошо силерден биз талап кылып атабыз. Ушул судьянын мыйзамсыз учурлары боюнча сунуш жогорку сотко, совет судьяга тиги сунуштама киргизип бергиле деп. Ага мыйзам жол берет. Биздин укугубуз бар. Биз болгону ошо өзүбүздүн карообузга калып, может ошого жиберебиз, может өзүбүз карайбыз, биз чечебиз да мында. Ооба. Анда сиздерге рахмат, биз жолун күтөбүз, арызды каттап берип койсоңуздар. Данияр мырза, сиздерге анда бизде ушу кабыл алып, булардын арыз мунун толук угуп, арызыңызды каттап бергениңиздерге рахмат. Биз ишенебиз, силер буну бир дыкат изилдеп, анализ кылып, анан туура чечимдерди чыгарып, бир жооп берериңерди. Ишиңиздерге Жыйында карап беребизби? Урматтуу мекендештер, прокурордун орун басары кабыл алды, арыз мунубузду укту, регистрация кылды. Эми
жообун күтөбүз. Жооп кандай болот силерге маалымдайбыз.